Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчү чабандоз, балбандар! Ноокаттын Бел айылдык аймагындагы Кайрагач айылындабыз. Кайрагачка ушул дыйкандардын алдындагы өспүрүм тайын тартып көрсөтөбүз. Эгерде жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Өспүрүмдүн ээси Бердали акадан бир маалыматын сурайын. Жакса, иншалла, соодалашып көрүңүздөр. Бердали ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы, Кудайга. Тынчсызбы? Тынч. Өспүрүм чыгат экен, а? Өспүрүм. Өспүрүм чыгат экен. Бул эми өзүңүздүн энчи тайыңыз бекен? Энчи тай почти, кичинесинен бакканмын өзү. Кичинесинен бери келген. Канча болду эми азыркы учурда жашы канчасы, канчага чыгып калды асийден баштап? Жазга 3. Жазга бышты экен да, жазга 3 жашар. 3 Үч болуп калат. Буза элек азыр. Тишин буза элек. Маңдай тишин дагы алмаштыра элек бекен? Жок, алмаштыра элек тиштерин. Ушунун тишин бир бери айдаган экен, бир көрүп кал, а, бир элек, а? Кандай дейсиз? Эми бирөө көрүп, бул 2 жашар эмес деп ойлошу мүмкүн да, ака. Ошондуктан бир көрөлү. Айда. Бир тишин ачып койгон экен ушундай. Ой, машалла, мына көрдүңүздөрбү? Маңдай тишти даже буза элек экен, э. Анан мынау оң көзүнө эмне, камчы тийген бекен? Бул ошо алганымда ушундай эле. Бул алиги Чоңураак. көрөбү? Жок, көрөт, көрөт. А. Көрөт. Көрүшүндө сөз жок экен, а? А, ол Бул же чекир бекен же, а? Жок, чекир эмес. Чекир эмес, а? Чоңураагы да кичинерип калыптыр бул. Эчтеке кылбадым да ошол бойдон. Ошол боюнча эле. А, Көрөт тең, а, бирок, а? Көрөт. Машалла, машалла. Туяктарында айып жок бекен? Жок, туягында вообще айып жок. Колуң бастырчы бир. Мына көкүрөк мүчөнү караңыздар. Чатка аякты караңыздар. Бир көрүп коюңуздарчы кана. Бердал ака, ден соолугунда айып жок, а? Жок, ден соолугуга жок. Жеп ичиши жакшыбы? Жеп ичиши жакшы. Бою канча чыгып калат эми? Буну бир 2 ай мурун өлчөгөнүбүздө 1,60. Ашыгы менен чыккан эле. Ушу 1,60 плюс экен анда, а? А, 60ына жооп. Жооп. Жооп, иншалла. Мындай өспүрүмдүн бир зорун издегендер, бир көшмар, жоон жолпусунан издегендер. Эми бунун теги тууралуу билесизби негизи, кайсыл жактан Теги келген? тууралуу билем. Мунун теги мына Кашкар кыштакта Шухрат деген ака бар. Ошонун аганмын. Орус деген атынын баласы. Орус деген? А, Ошонун түз баласы. Ол баласы. Кандай белгилүү ат болгон бекен? Белгилүү ат болгон, улакчы ат. Азыр улакчы. Э, бир чаап коесуңбу, палбан, бир тарбия келгенби буга? Тарбиясы жакшы. Э, машалла, машалла, зор, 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 өтө. Бир камчынын кереги жок экен да. Дагы бир кое берчи ылдыйга. А. А. Э, машалла, анакей. Бир көрүп коюңуздар. Э. Почти минилип үйрөтүлгөн, анан тарбиясы дагы келген. Эми алган адам өзү секин дагы бир келтирип алса болот экен, а, жол жобосун, а? А, Тарбиясын келтирип. Бердал ака, эми дыйканчылык айттың, эми канча дейсиз баасын? Э, баасы 5000. 5000 доллар. Кам болот. Кем болот, а? А, Соодасы болот, достор. 5000 доллар кеми бар. Соодалашып, баалашам дегендер үчүн келип көрүп соодалашыңыздар. Анан кароого жоош бекен? Кароого жоош. Жоош. Класста балам бар, ошол карайт. А, Мен өзүм колума эле тийбедим. Жакшы, жакшы, ака. Соодаңызды берсин, ака. Соодага береке. Кайрылы. Дагы бир коеруп кой сөз акырында. А? А? А, достор. Соодага береке. Соодалашып көрүңүздөр, иншалла.